Мамлекеттик комиссиянын мүчөлөрү Кумтөр алтын кениндеги алгачкы ишин бул жердеги унаа оңдоочу ири устакананын иши менен таанышуудан баштады. Бирок ага чейин дагы бул жерде медициналык кароодон өтүү, техникалык коопсуздукту сактоо боюнча бир катар процедуралар өтөт экен. Кумтөргө киргенден тартып, мына ушул карьерге келгенчекте 3-4 жолу медициналык кароодон өтүп, ар бир адамдын кан басымы жана бийик толуу аймакта жүрүү үчүн жеке абалы текшерилди. Андан сырткары мына ушул биз кийип турган коопсуздук кийимин кийүү дагы бул жерде негизги талаптардын бири экен. Бир күн кечке бул жерде мамлекеттик комиссиянын мүчөлөрү алтын кендеги тиешелүү жайлардын баарын кыдырып, алардын иши менен таанышып чыкты. Бир убакта 350 тонна жүк көтөргөн катерпиллер унаалары мына ушул устаканада теленет. Тейлөөнүн сапатынан алардын иштөө мөөнөтү көз каранды. Иштеп жаткан унаалардын алды 15 жыл мурун келген. 3,5 миллион көрөт. 3,5 миллион доллар. 780 доллар дыйы самасы болду. 18 миң доллардан 26 миң долларга чейин да бир дөңгөлөк. Да. Кумтөрдө алдында алтын кени жаткан 5 мөңгү бар. Азыркы учурда Давыдов, Лысый жана Сарытөр мөңгүлөрүнүн тегерегинде казуу иштери жүрүп жатат. Комиссия мүчөлөрү кен казылып жаткан карьерлердин баардыгын кыдырып көрүп чыгышты. 2025 жылдары кайрылып Сарытөр жагын казып чыгабыз. Эки жагынан казып чыгып, бул жерден алтын казып чыгабыз. Примерно бул жерде бир 14 тоннадай алтын бар. Сарытөрдүндө. Жагында бир 10-12 тоннадай бар да. Экологдордун айтымында Кумтөр иш баштагандан бери кендин тегерегиндеги мөңгүлөр 30 метрге чейин бери жылды. Бул табигый көрүнүштөн 3-4 эсеге тез экенин белгилешет. Негизги себеби ишкана тарабынан убагында техникалык эрежелерге тиешелүү түрдө көңүл бурулган эмес. Мөңгүлөр мөөнөтүнөн мурда жоголуу коркунучунда деген бүтүмдү эл аралык АМЕК компаниясы да чыгарган. Мөңгүлөрдүн үстүнө, кардын үстүнө жана эми ушундай снежник деп коет, ошолордун үстүндө топурак, мөңгү эч нерсе төккөнгө болбойт. Ушул эрежени, ушул мыйзамды бузушкан, бузуу жолу менен иштешкен. Давыдовдун бер жак язык деп коет, ал уже полностью жоголду. Жоголду, жок. Ар жагында көрүп атасыңар, целы калды, а биякта жок. Лысый мына аркы бетте турат, ал ошондой эле иштетилип, анын үстүндө да топурактар төгүлгөн, ал жок. Эми биякта Сарытөр иштетилип атат, башталып. Эми коркунучтуу ушул Сарытөр ледник мөңгү жок болушу мүмкүн. Экологиялык маселе Кумтөрдөгү калдык сактоочу жайда да куруштурган көйгөйлөрдөн. 1999 жылы ишке берилген жайдын аянты 40 миллион куб метр калдык сактоого эсептелген. 2008 жылдан кийин бул көлөм дагы да көбөйтүлүп 108 миллион кубка чейин кеңейтилди. Экологтор калдык сактоочу жай Петров көлүнүн төмөн жагында экенине тынчсызданып келишет. Калдык сактоочу жайгаштырган жер Петров көлүнүн астында турат. Петров көлү ошо мына климат өзгөрүлүп атат, мөңгүлөр эрип атат, ошо суусу ашып кетсе, так жолунда ушу биздин калдык сактоочу жай турат. 12 жылы биз ошо рекомендация отчетту жазганбыз, андан кийин 13-14 жылы АМЕК компания келип, американская компания ошондой рекомендация берген, ушу калдык сактоочу жайды тез арада чечиш керек. Андан ары комиссия мүчөлөрү кенди иштетип алтын чыгаруучу фабриканын иши менен таанышты. Бул жерде да кызматкерлердин басымдуу бөлүгү кыргыз жарандары. Протесторлордун баары бул комнатада отурат. Биздин эле местный специалисттер эле баарын телешет. Электриктер дагы, механиктер дагы, киповецтер дагы биякта өзүлөрү телейт. Бул жерде өзүңөр көрүп аткандай операторлор эле баарыбыз эле местныйбыз. Анан жана экспаттардан айтпадым бир 4-5 бар. Ошол специалисттер бизге анча-мынча керек, анткени ошол анча-мынча жанагындай чоң проблемалар болуп калат, ошолорго жардамга керек да. Мамлекеттик комиссия азыркы учурда Кумтөр кенинин экологиялык жана экономикалык маселелерин текшерип, анын негизинде кендин мындан аркы тагдырын чечүү, ошол эле учурда ишкананы мындан ары токтотпой иштетип кетүү маселесин карап жатышат. Ушу кенди кыргыздар толук иштетет деген оюбуз бар эле, бирок кичине ойлонуп жүргөнбүз, биздин адистерибиз, биздин тажрыйбабыз, биздин акылыбыз буга жетеби деп. Мына бүгүн бир күн кечке жүрүп бөлөк чет мамлекеттен келген бир да кишини көргөн жокпуз. 98% ашык бүт кыргыздар иштеп атат деп атат да. Демек бул мекеме, ишкана толугу менен эле биздин жарандар менен, биздин акыл менен, биздин тажрыйба менен иштегенге толук мүмкүнчүлүгү бар экен да. Буга чейин Кумтөр кенин иштетүү боюнча 2 жолу комиссия түзүлгөн. Анын бирин 2012 жылы Садыр Жапаров парламент депутаты болуп турган кезинде жетектеген. Депутаттык комиссия анда Кумтөр Gold Company экологияга 444 миллиард сом зыян алып келгенин далилдеген. Бирок анда зыянды калыбына келтирүү боюнча жогорку кеңештин токтому аткарылбай калган. Бүгүнкү күнгө чейин Центре компаниясынын ичинде
Al жерде азыр 8 кен иштелип атат. Турцияда, Америкада, Канадада бөлөк жерде чалгындоолор болуп атат. Бирок 80% акчасынын көлөмү ошо кумтордун алтынын сатылганынан болуп атат да. Анан ошондуктан эми калган суроо талаптардын баарын биз госкомиссияда карап көрөбүз. Эмне үчүн ушунчалык чоң көлөмдөгү пайда алып келип, ушунча жылдан бери болгону 74 миллион доллар дивиденд алдык. Азыркы учурда Кыргызстандын Центерра Голд ишканасындагы үлүшү